Клиентти жаман шмон кылып атат го, обыск кылып текшерип атат. Аябай түтүп атат. Кыскасы, суроолордон берип, психологический атака кылып атат да. Кыскасы, наркотик издеп атат. Даже капюшондорун текшерип атат, курткасынын капюшондорун. Клиент кетти. Экөөбүз, кыскасы, келип атып сүйлөшүп, эмне дейт дебейсиңерби? Өткөн жылы дейт, Раменский райондо ким жашаган болсо билет, ал жакта мен жашап калганмын. Менттер аябай баягындай да, сен акчаны алмай сайын ушундай ар нерсени кычыктай берет. Кыскасы, ошол жакта текшерип калып мен дейт, бир ментке түштүм дейт. Түшкөндөн кийин паспортумду текшерип, кайра берген дейт. Дагы бир аз жүргөндөн кийин дагы токтотуп, түштүм дейт. Текшерип баштады дейт. Паспортумду дагы текшерип атып эле обложкасынан дейт, алып чыкты деп атпайбы наркотиканычы. Карасаңар, мындай кичинекей пакетте жалпайган, ошол обложканын аркасына тыгып коюптур деп атпайбы. Ошого өтө этият болгула, айрыкча түнү иштегендерчи, өтө этият болгула. Подставанын айынан түрмөдө жаткандар толтура, толтура. Ошого, достор, туугандар, мекендештер, этият болойлук, өзүбүзгө сак болойлук. Сактанганды Кудай сактайт дейт. Аман болгула.